Мына айтып атат, биз баардык мамлекеттен артта калып кеттик деп. Атамбаевың айтпадыбы, баардык мамлекеттин алдына кетип калдык деп? Экөөң сүйлөшүп алып чыкпайсыңбы жок дегенде. Биз кошуналар менен мамилени аябай катуу бекемдеп атабыз дейт. Атамбаевдин кечеги Казакстан боюнча сүйлөгөнү бекемдегениби? Бул Кыргызстан менен Казакстан ортосундагы от таштаган анын. Эмнесин бекемдеп атат? Жалаң элечек кийген, жалаң мугалимдер алдында отуруп алып ысылдап кол чабасыздар. 6 жыл башта да кол чапкансыздар ушундай болуп. Кечээ 2 жыл башта да СДПК деп кол чапкансыздар. Натыйжада балаңардын пособиясын жок кылды. Натыйжада пенсияңарды жок кылды. Качан ойгоносуң, кыргыз? Качан эсибизге келебиз? Мына ушул жерде Мадумаров менен жыйын болот десе, таң эртеңден баштап ушул жерде той болуп атат. Эмне үчүн? Себеп Мадумаров келгенде сүйлөгөн сөзүн түшүнбөй калсын деп ойлойт. Аксакалдан баштап жашына чейин. Силер ойлоп атасыңарбы ушуну? 6 жыл бою бизге ушундай тамак берет, ушундай кылып куюп берет деп. Куйбайт. Эртеңден баштап куйбайт. Генерал Молдомуса Кангантиевке айтайын. Бети башыңды талкалап ушул деңгээлге жеткирип койгон бийлик ушул эле го. Ушулар эмес беле? Ташиевке айтайын. Эмне деген гана арамза сөздөрдү айтып, аласы жыртылган деп түрмөгө салганда сенин митингиге Мадумаров келмеди беле, камчы? Кайда кетип баратасың сен? Эмне деп сүйлөп атасың? Эмнеге ишенип атасың? Ана эркек. Мен ачыктан ачык айтам, же калп сүйлөп атамбы? Кечээ Келдибековдун балдары да Сооронбай деп жүрөт дейт. Келдибековду камаганда Алайдын эли жол тосуп, ошол жерге картайган кемпир чалга бир кесе ысык чай берели деп казан табакты жыйганда Сооронбай барып казандарды ыргытпады беле көчөгө? Кантип Сооронбайдын аркасынан жүрөсүң? Качан ойгоносуң, кыргыз? Качан ойгонобуз, кыргыз, биз? Мен тазамын дейт. Тазамын десең, Абдулла Капаров эмне үчүн жатат түрмөдө? Себеп 6 миллион, 3 миллион долларды Жээнбековдун колуна карматканмын, мени сабап алып кетти деп айтканы үчүн камалып жатат. Эмнеси таза? Таза болсо, мына көчөдө бүт баардык сүрөттөр илинип турат, тишинин агын көрсөтүп. Алар, билесиңерби, нече миллиондогон сом? Кайдан алды? Зоотехник болуп иштегенмин, мугалим болуп иштегенмин дейт. Мугалим болуп иштесең, билишиң керек. КТРдан чыккан бир мүнөт реклама 32 000 сом турат. Ал мугалимдин 6 ай жебей ичпей топтогон акчасы, ал 6 ай иштеген акчасы 32 000. Кайдан чыгып атасың таң аткандан кечке чейин? Багымдаттан баштайсың, куптанга чейин Сооронбай, Сооронбай. Кайдан, ким төлөп атат ал акчаны? Ойлонолу, кыргыздар. Ойлонолу. Ойлонолу. Элдин акчасы. Дагы бек табактай кылып айтат. Анча мынча акчага азгырылбагыла деп. Un менен майды мен киргизип атамбы, Сооронбай? Ар бир адамдарга 2000 сомду мен берип атамбы, Сооронбай? Же ушунчалык бейбаштык, ушунчалык бейтартип болуп кеткенде Конгантиев генералмын дейт. Билем ошол. Генералдыкты ким берди сага? Бакиев берген. Сага Атамбаев берген жок.